бұр матты көрүүчүлөр мына мындан 1-2-3 күн мұрда қойташ оқиасы бойынша соттық қотырымда отурумда орозбек мұрза пайда болды. Бұл опунбаев орозбек қандай қызматты елеген деги ал окуяга қандай тиешелері бар мына ушул жөнүндө бүгінгі сөз жүрет, а, біздің қонықты ә, мұрдағы президент алмазбек Атанбаевтың жан сақшысы, Қанат канат сагынбаев ба? саламатсыңарбы ба? мына Біз ушул ә, мурдакы укмк жетекчиси опунбаев ә, орозбек мырзанын ә, сиздердин сот отурумуңуздарда пайда болгонун көрдүк ушул убакка чейин эл алдында чыккан жок эле жыйырманчы жылдан бери көрүнгөн жок болчу анан каяктан ә, келип пайда болду бирок азыр социалдык тармактарда интернеттерде бул жөнүндө катуу талкуулар болуп атат негизи эле бул чоң жоопкерчиликти ушул тартыш керек болчу дегенчи эми сиз ушул окуяларга баягы байланышып ошол жерде жүрүп иштеп калдыңыз да анан бул опунбаев деги эле бул ким мындай көрүүчүлөргө түшүнүктүү болуш үчүн кененирээк айтып берсеңиз опунбаев бул менин Ба, тогузунчу кызматта иштедим тогузунчу кызмат ушу опунбаев жетектеген укмкга карамагында турган кызмат ушунун кон алдында иштедим десем да болот бул опунбаев мен билгени тети ә, токсон ә, экинчи жылдан бери эле тармақта тармакта иштеп келет болуш керек анан кийин бакиев президент болгондон тартып эки миң калп айтпасам эки миң он биринчи ош облустук башкы башкармалыгында иштеди ошол укмкга укмкнын анан кийин жаңылбасам эки миң он үчүнчү жылдан кийин ушул бишкектин башкы башкармалыгын башкарды окшойт анан сооронбай жээнбеков президент болуп келгенде эле укмкга зам болды, орун басар андан кийин бир аз убакыттан кийин эле баарыбыз билгендей укмкнын башчысы болуп дайындалды на мен ошол учурда алмазбек атамбаевдин коопсуздугун коргоп ошол деген органдын карамагында ә, турган тогузунчу кызматта иштечүмүн ошол кой таш окуясында сиз ошол жерде түздөн түз түр болгонсуз э ә? ооба бирок биздин билишибизче ошол кой таш окуясы болгонго чейин эле алмазбек атамбаевдин баягы президенттик макамынан жок кылып чыгарышканда жогорку кеңеш аны кол көтөрүп кош колдоп колдоп ал мезгилдеги сооронбай жээнбеков деген колун коюп анан ошентип макамын алышкан бирок ошондой күндө деле сиз алмазбек атамбаевдин жанында болдуңуз а эмне үчүн сизди ал мезгилде мындай кызматыңыздан алып койгон жок туура алмазбек атамбаевдин экс президент деген макамын алышты жогорку кеңештин чечими менен бирок неме бар деятельность экс президента деятельность президента экс президента деген мыйзам бар ошол жерде көрүнүп турат экс президентти суракка чакыруу же болбосо камакга алуу бир гана соттун чечиминен кийин деп турат да ошол соттун чечими жок болчу да ага чейин ошондуктан ал мамлекеттик коргоого алынган адам болчу ошондуктан мени ошол жерге күндөгүдөй эле буйрук менен нөөмөткө жиберип аткан болчу демек сиз мыйзамдуу ошол мезгилде өз нөөмөтүңүздү аткарып жүргөнсүз э ооба мыйзамдын негизинде өз нөөмөтүмдү күндөгүдөй эле аткарып аткам анан ошол алмазбек атамбаевди эгер жаңылышпасам баягы крим төбөл аткан батукаевдин иши боюнча тагыраагы ал адамды баягы свидетель катары чакырыш керек болчу э бул жака тергөөгө чакырыш ага. ә, керек эле ә, бирок қо, ушул укмк кызматынын ал жакка катышына эмне себеп болду мен буга мындай жооп берет элем да алмазбек атамбаевди ошол күбө катары чакырып аткан чын ички иштер министрлигинин тергөөчүсү укмк кандай иштер менен алек болуш керек укмк улуттун коопсуздугун коргоого экстремизм терроризмдер менен иш алып барат анан ал жерде алмазбек атамбаевдин кыймыл аракеттеринде эми күбө катары эле чакырып атса ан улуттун коопсуздугуна коркунуч келе турган эч нерсе болгон эмес да ал жерге менин оюмча улуттук коопсуздуктун аралашуусунун кереги жок болчу ички иштер министрлиги өзүлөрү иш козгогондон кийин ошол укмкда бар альфа ички иштер министрлигинде деле собр деген бар укмкда бар баягы ыкчам кызматкерлер ички иштер министрлигинде деле ошол кызматкерлер бар ошолор менен алып келген өзлөрүнүн күчү жетмек укмкга эч кандай мындай муктаждык жок болчу да бул жерде укмкнын аралашып калганы менин жеке оюм булар баягы саясий оюн болуп кеткен булар алдын ала пландашкан алмазбек атамбаевди колго түшүрөбүз баягы күбө катары чакырып андан кийин тергөө иштери болот соттук териштирүүлөр болот ошолордун баарын элге ачык чыгарбаш үчүн укмкны колдонсок баягы шылтоо болот сыр кылып баягы жабык эшик артына өткөзөбүз деген эле оюн болгон деп ойлойм да болбосо укмкны башка ал жерге колдонууга муктаждык болгон эмес да тескерисинче собр мына күндө ошол иш менен алек да алар мындай орусча айтканда профессионал да ал иштерге менин жеке оюм ушундай ушу кечеги соттук отурумда дагы ә, саясатчы равшан жээнбеков ушул суроону берди окшойт ә, деги эле ошол булардын ал жака катыштыгы канчалык анан ошол мезгилде опунбаев ә, жооп берип атат да бизге деген алар кат жолдогон депчи uh -huh. ә, демек кат жолдосо ички ә, иштер министрлиги бизге жардам бергиле биздин күчүбүз жетпей атат деген кыязда кат жолдогонбу кандай жок ошондой суроо бердик эмне күчүбүз жетпей атат деп сурадыбы десек жок дейт күчү жетпей атат деп мен ойлобойм деди опунбаев ушундай жооп берди катта эмне деп турат десек аны деле катты биз көргөн жокпуз мисалы ал негизи соттук териштирүүдө ошол делоларга тиркелиш керек эле менин оюмча ал катты көргөн жокпуз ал поручение болуп атпайбы тапшырма болуп атпайбы тапшырма дагы именно ошол укмкнын ә, башчысына берилип атат да анан ал тапшырма мейли мыйзам боюнча берилсин тергөөчү бере алаттыр балким бирок ошол ошончо укмкны привлекать эткенге бир ә, муктаждык болуп атса анда бир ага бир себеп болуш керек эле да же өзүлөрүбздүн күчүбүз жетпей атат деп айтыш керек эле же болбосо силер ә, альфа орусча айтканда более подготовленный деп айтыш керек эле бир себеп болуш керек эле да ушул адвокаттар дагы себептерин сурады бирок эч кандай себептерди мындай жүлү себеп келтире алган жок да алпунбаев бул жерде дагы эле баягы кылтыйып башы көрүнүп калды бул жерге өйдөрөк жактан баягы мамлекет башчысы сооронбай жээнбековдун кийлигишүүсү болгондугу дагы чети көрүнүп калды бул жерден жанагы эле мен айтып кеткендей ал ички иштер министрлигинин тергөө кызматы баягы муктаждыгы жок болчу да мисалга ички иштер министрлиги иш козгоду иш козгоду аны кармап алып келишти бирок аны ички иштер министрлигине алып келип сураш керек эле да баарыңар өзүңөр билгендей баарыбыз көрдүк мына мени кошо алып кирген укмкнын баягы немесине алып кирди да зданиясына алып киришти ошол жерге камашты ал жерден эч жака чыгарган жок укмк сурады укмк эле камады да андан ары бул эми ачык эле айтып турбайбы бул оюн болгону эгер ички иштер министрлиги козголсо өзүлөрү сурап эле өзүлөрү сизого камамак да эгер камаса сиз ошондо кызматтык милдетиңизди аткарып аттыңыз да ооба анан ушул укмкда сиздин кесиптештериңиз бар да ооба биз ушул жака сиздерге бара жатабыз деп кандайдыр бир маалыматтарды уктуңуз беле же сизге кабардар кылды беле жок уккан эмеспиз уккан эмесмин мен конечно негизи алмазбек атамбаевди күч менен алып кетет деген маалымат болгон менде бирок кандай аракет ә, ә, менен алып кетет жанагындай спецназ колдонот деген вообще менин оюма келген эмес эми ал жерге жетиштүү болгону бир төрт эле опер кызматкери жетишмек да менин оюмчачы альфа кызматкерлер да билген эмес альфа кызматкерлердин баарын көргөзмөсү турат баардыгы ошол жерге кой ташка баргандан кийин каякка бараткандарын билишкен ошого чейин сыр кылышкан да булар анан мисалы азыр опунбаев ошол жогорку кеңешкеби же журналисттерге берип аткан отчетунда турат видеодо да баарында турат ачык биз эч кимге билгизген эмеспиз беш эле киши билгенбиз деп атат аны биз биздин ар бир чечим кабыл алган чечимибиз атамбаевдин штабына жетип калып атыптыр көрсө ошол убактагы сегизбаев мурун укмк башчысыулан улан улан исраилов ички иштер министринин башчысы ошолордун кишилери иштейт экен ошолор аркылуу маалымат жетип калып атыптыр анан керек болсо аларга акча төлөнүп атыптыр деп дагы айтты да а чындыгында ошондой болду беле чындыгында жок да андай болгон жок эгер андай болсо ошол кызматкерлер кана жоопко тартылдыбы азыр ошол сырды саткандыгы үчүн бирөө тартылдыбы ошол эле мейли калганын аты жөнү элге белгисиз экен ошол элге белгилүү болгон сегизбаевга улан исраиловго баягы соучастник деп коет го орусча соучастник катары иш козголдубу ошол боюнча козголгон жок да бул жөн эле ойдон чыгарылган сөз обунбаев деги эле сиз анын кол алдында иштеп калган кызматкер болуп атпайсызбы ал өзү баягы чыныгы мындай кесипкөй адам катары кандай карайт элеңиз ал адамды негизи муну мұны... сиз айтып өттүңүз да азыр илгертен бери токсон канчанчы жылдардан бери ал ушул тармакта иштеп келген депчи анан ошол эки миң он тогузунчу жыл жүргүзүлгөн ушул кой таш окуясы негедир кылымдын жаман операциясы катары сакталды деп айтып аткандар бар да анан ушуга кесиптик баа бере алат белеңиз дегеним да кесиптик бааны мен бербесем деле эл берди окшойт мына акыркы эле ошол болгон кой таш окуясында орозбек опунбаев өзүнүн баягы тажрыйбасын өзүнүн деңгээлин ачык көрсөттү окшойт кой ташка мисалы баягы жоопкерчиликти алды да алмазбек атамбаевди мен алып келип берем деп ошол ички иштер министрлигинин тергөөчүсүнүн поручениясы менен тапшырмасы менен жоопкерчиликти алды дагы ал атқарған операция ал жерде провал болду орусча айтканда провал болду ишке ашпай калды ал жерде дагы көп жабыркаган адамдар болды, бир офицер өлүп калды мунун баарына ошол жоопкерчилик тартыш керек эле өзү провал болду ошол жерден у өзүнүн баягы даражасын көргөздү окшойт андан сырткары андан бир аз өтпөй эле сооронбай жээнбеков бийликтен куулду аны дагы алдын ала билген эмес улуттун коопсуздугуна кирет да бул дагы жумуштун баардыгы ал жерден дагы өзүн көргөздү мен ойлойм бул эки миң онунчу жылы дагы ушул ош ә, облустук ә, укмк улуттук коопсуздук башкармалыгын жетектеп турганда дагы ош окуясы чыккан билесиздер анын да алдын алган эмес мен билемин азыр мына ә, баягы ой калчап атабыз мунун ә, өзүнүн даражасын элге мындай ачык өзү эле көргөзүп койду да даражасы кандай деңгээлде экенин менимче аябай чабаал болгон экен да ушул ниязбеков өлдү э ә? ошол мезгилде ә, ә, андан сырткары бир эки жүзгө жакын адам жаракат алды бирок ошого карабастан ошол күндөрдө тиги кой таш окуясындагы өзүн аябагандай баатыр катары алып жүргөндүгү эл ә, алдында же болбосо ошол прессанын алдына чыгып ниязбековду ә, атамбаев тараптағылар атайын өлтүрүү үчүн жүрөккө атқан деген дагы билдирүүлө билдирүүлөр жасалган қаншалық бул канчалык чындыгы бар бул таптакыр чындыкка жакындабайт биринчи башынан жооп берип кетейин орозбек опунбаевка жогорку кеңеште баягы депутаттардын алдында отчет берип отқанда депутат женчороев суроо берген эле да сиздин сиз жетектеген операция провал болду Сіз қашқар жумушалиев экөөңүздөр қызматтан кетшіңіз керек Сіз моралдық моралдык баягы сезіп сезип ба дегенде айтқан жері бар да о мен кетейінде деп рапорт жаздым моралдык жоопкерчилигимди сезіп атам менің күнөөм бар ал жерде күнөөңүз эмне деп сураса мен ошол жерге ә, боецтер сөзмө сөз мәсіз айтайын боецтеримдин үч жарым миңин тең жибербей койгонум менин күнөөм деди да бул дегени анын дагы бир жолу өзүнүн даражасын көргөзүп атат негизи мындай кызматта иштеген кызматкерлерге сыр деген бар бул аябай кызматтык сыр деген бар бул аябай жоопкерчиликтүү бул киши ошол ә, прессанын алдында жогорку кеңештин алдында ачык ошол кызматтын ә, сырдуу кызматтын атайын кызматтын ә, баягы штаттык данныйын ачыктап салды бул үчүн эле ага бир кылмыш иши козголо элек козголуш керек болчу да ошон үчүн эле жооп бериш керек болчу бул ошол эки миң жыйырманчы жылкы окуялар болгондон кийин президент садыр жапаров дагы бул адамдар азыр издөөдө экендиги айтылган да бирок ушул убакка чейин ал адамдар мындай коомчулук алдында көрүнгөн эмес анан булар каякта жүргөн болушу мүмкүн азыркы учурда ошол эле мезгилдеги ички иштер министрлиги кашкар жунушалиевди дагы элдер мындай качан чыгат болду экен качан кармап келет болду экен деген баягы элде ушундай ой суроолор бар да ал эми опунбаевдин дагы жок болуп кетиши ушул убакка чейин табылбай жүрүп туруп анан ушул моментте пайда болуп калышы сиздерде кандай ойду жаратты бул баягы сооронбай жээнбеков бийликтен кулаганда булар качып кетишкен да экөө тең чындыгында эле качып кеткен чет өлкөгөбү кызматтарын таштап кызматтарын таштап ошол буларга таянып аткан орусча айтканда личный составдын баарын таштап качып кетишкен башка каяка качат ошол менен жүрдү дагы эптеп бир жолун таап бул келишти да кийинчи булар кийин бир бир жыл эки жылдан кийин пайда болушту да и кашкар жунушалиев дагыбы кашкар жунушалиев дагы экөөнүн тең чоң жоопкерчилиги бар да бул кызматты таштап качуу деген бул да өзүнчө бир юридикалык ә, баа берилиш керек буларгачы бул жөнүндө мен эле эмес ошол убакта ә, генералдык прокурор дагы айткан издөө каякта экенин билбейбиз азыр издеп атабыз деп ошол ә, убакта азыркы президент премьер министр болчу алдында дагы айтканы бар азыр интернет желелеринен караса болот алар жөнүндө айтканы опунбаев деген өзү дагы ошол мезгилдеги менин күнөөм бар моралдык жактан деп айтып өттү да кечээ күнү сиздердин сот отурумда да ушундай деп айтты окшойт анан опунбаев ә, азыр бул жака келгенден кийин азыр камакта отуруш керек беле же ушундай келип эле көрсөтмө берип кетип аткандыктары туура элеби эгер чындап ошол мезгилде ошол башаламандыкка алып келүүгө мындай ә, кандайдыр бир мунун жоопкерсиздиги себепчи болуп аткандан кийин деген сөз да бул биринчиден башынан айтайын биринчиден баягы кой таш окуясы провал болгондо эле кызматтан кетиш керек болчу кетпегенинин бир себеби бар ал кой таш окуясына президенттин аралашкандыгы мы ачык көрүнүп турат эгер президент аралашпаса чындыгында муну жумуштан кетириш керек болчу бул бир себеби экинчи себеби кызматтык ордун таштап кеткен үчүн буларга юридикалык баа берилиш керек болчу берилбей коюуга бул мүмкін эмес буларга юридикалык баа берилиш керек болчу качып кеткендиги үчүн эми азыр өзүңүздөр билгендей эле азыр сотко келип атат эчтеке болбогондой биз буга эми азыр эчтеке дей албайбыз биз баягы айтабыз негизи жоопкерчиликке тартылыш керек болчу деп эми аны баягы укук коргоочулар чечеттир азыр негизи азыр эми соттун жыйынтыгы түгін ушул кой таш окуясына дагы ушул именно ушул опунбаев түздөн түз өзү күнөөлүү баягы кызматкерлердин жабыркашына дагы өзү күнөөлүү ә... ниязбековдун курман болушуна да ушул күнөөлүү себеби дегенде ал жерге даярдыгы жок ә... атайын кызматты алып барган алар ошол жерден билишкен каякка бараткандарын алар баягы план действийлардын баарын билген эмес эмне кылып алып кетебиз да билген эмес булар жана опунбаев айтып атпайбы менде беш вариант бар болчу президент менен согласовать эткенбиз бирөөнү кабыл алганбыз деп ошол беш вариантты именно ошону тандап алыптыр да элдер менен кезигип аткан учурда алып кетебиз депчи андан бөлөк толтура мүмкүнчүлүк бар болчу да дагы кандай ошол беш варианттын төртөөсү кандай болушу мүмкүн мисалга айтайын алмазбек атамбаев күндө ә, күндө эки маал сейилдөөгө чыгат эле бир убакта күндө эки күндө бир сууда сүзөт эле бир убакта ал жерде опер кызматкерлер жүрдү да беш алтоо жүрдү иштеп жүрүштү атамбаев орусча айтканда чем занимается с утра до вечера депчи алар бүт маалымат e, берилип пландарды жазышты да маалымат берип турушкан ошол маалыматтарга ылайык анан план түзүлөт да могул учурда кармап кетсек эч кимди жабыркатпай кармап кетет экенбиз могул учурда кармасак болбойт экен деп план түзөт да анан мисалга сейилде жүргөндө кармап кетсе ал жерге эл барбайт эле ал такыр эле жанагы элдер чогулган жерден бир беш жүз метр арыраак эле да ошол жерден кармап кетсе мындай эч мындай эч кимди жабыркатпай өзүлөрү да жабыркабай бир эки мүнөттүн ичинде кармалып кетип калмак ошол эле бассейнге сүзүп аткан учурда келип кармап кетсе болмок андан башка толтура бар эле да мисалы өзүңөр билесиңер орусияга учкан кантка барган ошол аэропорттон кармап кетпейби же болбосо орусиядан кайра келатканда кайра келди Ошо жолдон кармап кетпейби ага чейин эки жолу форумга түштү форумга түшүп кетип атканда форумдон кармап кетпейби эми мунун баары менин оюмча атайын дайындалган атайын провокация уюштурулган бул кой окуясы жана болуп өткөн окуя булардын пландаганындай өттү десек болот да ошо mm -hmm. провокация уюштуруп ошол провокациянын аркасынан анан иш козгоп mm -hmm. атамбаевди кармаш керек болчу так ушундай сабатсыз эме тиги операция аркылуубу булар ошол кызматкерлерди ошо өзүлөрүнүн жеке кызыкчылыгы үчүн жеке кызыкчылыгы үчүн ур токмокко салып берди мына бир кызматкерден айрылып атабыз татынакай эми эл деген эл экен да элди эч ким башкыра албайт экен элдин баарын кирип түз эле атып кириш негизи ал жерге кире тургандан кийин мурда эшикти тықылдатып мына биз азыр эскертүү бериш керек эле мыйзам боюнча биз азыр киребиз ачпасаңар штурм менен киребизби же кандай күчкө салып киребиз деп эскертиш керек эле андан кийин анан кириш керек эле да алар андай кылган жок да келип туруп эле элди атып киришти анан кечеэ мурда күнү бир мурунку соттун отурумунда укмкнын бир кызматкери келди чүй облустук башкармалыгынын башчысы экен баягы башчысынын милдетин аткаруучу экен ал сиздин милдетиңиз эмне эле кой ташка барган десек ал айтып атат менин милдетим ошол алмазбек атамбаевга тергөөчүнүн жана кагазын тапшыруу болчу дейт да негизи мыйзам боюнча ошол кагазды тапшырып анан кирет эле да мен барып кечигип калыптырмын деди мен барсам спецназ кирип кетиптир ворота ачык экен деди демек үйгө кирүү дагы мыйзамсыз болгон бирөөнүн жеке үйүнө мыйзамсыз кирип алышкан бул ушундай деги эле сиз канча тогуз жылдан ашық иштедиңиз э улуттук мамлекеттик коопсуздук кызматында ушул ушундай жетекчилерден канчо менен иштештиңиз деги опунбаевке окшогон жетекчилер жок ушул опунбаевке эмес деги эле жетекчи канча жетекчи менен иштештиңиз деген да анан мен берейин деген суроом ошол жетекчилердин ичинен кимиси кандай иш алып бара алды жеткиликтүү сизди канааттандырган деп мен иштеп турганда ушу укмкны башкарып табалдыев турду табалдыев турду беркутович анан кийин сегизбаев турду андан кийин азыр украинанын посолубу кадыркулов беле фамилиясын унтуп атам Құлтар, ошол турду андан кийин опунбаев келип атат да ошондо төрт жетекчи менен төрт жетекчи келип атат мисалга беркутович ким табалдиев табалдиев мисалга ошол укмканын системасын бүт ошол түздөп кетти деп ойлойм жакшы иш алып бары канчанчы бул эки миң онунчу жылдарго он дон кийин он бирден кийин болуп калды го ошол баягы ордуна баарын түздөп коюп кетти окшойт андан кийинкилерине баа бере албайм андан кийинкилер эми өзүбүз көрүп атпайбызбы Бұна... эл берип койду баасын ошондо эки миң он тогузунчу жылдан бери сиздердин соттук отурум жүрүп келе жатат күбөлөр ә... келип атат э булардын ә... негизгилеринен болуп ушул опунбаев эсептелчү эле бул пайда болду эми сиздер кашкар жунушалиев да ошол мезгилде өзүн аябагандай баатыр ә... катары алып Э, интернет желелеринде аябагандай сүрөтү менен чыкты эле да бул адамды да күтүп атасыздарбы бул адамда пайда болушу мүмкүнбү ооба биз өтүнүч келтиребиз сотко сөзсүз бул дагы ә, келиш керек түздөн түз катышкан ал жерге ал жерге аралашкандын баардыгы келип көргөзмө бериш керек өзүдөрүн копунбаев ә, менен кашкар жунушалиев эле эмес ә, ошол жерге аралашкан азыркы абакта жаткан салиев бар алмамбет салиев деген бар ОКМК-ның дағы бір орынбасары талант салиев деген бар ал келиш керек тергөө кызматынын башчысы самидин Улу деген бар эле ал келиш керек ошол жерге аралашкан ички иштер министрлигинен эркебек ашыркажаев деген бар азыр ички иштер министрлигинде орун басар памир асанов деген бар эле андан мурунку ал, ал келип бериш керек азамат жумабаев деген бар мына ошолордун баардыгы келип эле баягы так акыйкат суралса эле бул чындык чыгат да ошол ушул иштин баарын токугандар сооронбай жээнбековдун канчалык сооронбай шыға жээнбековдун түздөн түз тиешеси бар а азыр соттук жүрүш соттун жүрүшү менен баардыгы ачыкталып келе атат баардыгы эле ошого келип такалып атат мына альфа кызматкерлердин баардыгы мына биздин жетекчиден сурагылабы жетекчиден сурагылаы ошол билет болуп атып келип мына опунбаевка жетти баары опунбаевга такалды эми азыр опунбаевтен дагы көрүп атабыз өйдө кетип баратат да баягы жоопкерчиликтен качып акырындан жооп бергенине карап мындай анализ кылып атабыз да азыр бардыг барып такалып сооронбай жээнбековко баратып өзүңүздүн ишмердүүлүгүңүз азыр қандай эмне кылып атасыз эмне менен алексиз қандай пландарды түзүп атасыз Біз азыр чындыгын айтсак иштей албайт біз. себеби деген жумасында ә, эки жолу эртеден кечке сот болот бизде ә, сотто жүрөбүз анан баягы график туура келбейт экен иштегенге бир жерге ошентип жүрөбүз уже беш жылдан аштыүй бүлөү кандай үй бүлөдө кандай күн кечирип атасыздарэми кудайдын ырыскысы кудайдын ырыскысы бере берсе эч качан кемибейт экен ырыскы табыла берет экен иштеп атабыз ушул қойташ оқиасы окуясы боюнча баягы ә, мүмкүн мен сизге суроо бербей калгандырмын ә, сиз ушул жөнүндө да дагы ушул кой оқиасында окуясында эл ушул нерсе мен, ұшыл менен ушул маалымат менен камсыз болуш керек эле деген мүмкін сизде бир ой бардыр эркин микрофон ә, Бұл жерде баягы қойташ кой таш окуясында ә, ниязбеков деген офицер курман болду опонбаев ә, дагы ошол өзүнүн пресс конференциясында айтып атат алар атайлап туруп жүрөккө атыптыр атайлап туруп жүрөккө аткан экен анан ал үчүнчү этаждан жүрөккө ок жеп бұрон дагы тешип кетиптир анан ошол жерден жан бериптир деп атат да а биз азыр соттун жүрүшүндө ошол сотко келген күбөлөрдүн көргөзмөсүнө таянып айта алам баардыгынын көргөзмөсүнө жанында көргөндөрү да бар айтып атат ә, менин бутумдун алдында жатты эле буттун бұтым, жагында жаткан ниязбеков биринчи этажда үчүнчү этажда эмес биринчи этажда анан кийин баягы тергөөдөн чыгып атат да соттук жүрүштө аны ә, биринчи жардам көргөзүп ә, тез жардамга салып берип тез жардамда келатканда анын кызматкерлери да айтып атышат ооба келатканда кызматкерлер менен сүйлөшүп келген экен ә, анан бизге кызыгы мына баарыбыз эле беш күнгө кирип баратканда бир оорукана бар да ал жерде жалаң жанагындай ошо октон жараат дарылай турган военный госпиталь бар ал жердин врачтары да күчтүү биздин маалыматтарыбызга караганда алар дагы даяр турган ошол күндөрү эмнегедир ниязбековду тезирээк ошол жерге алып кирип биринчи жардам көргөзө калбай төртүнчү гор больницага эмнеге алып барды деген суроо туулат ага чейин балким эртерээк ошол жерге алып кире калса байып өпкөсүнө суу толуп кетиптир дейт балким эртерээк балким ә, жардам жардам жар көрсөтүп калат беле дегенчи анан эми опунбаевдин айтканына кайрылсак опунбаев <coughs> айтып жатпайбы жүрөккө мээлептир депчи анысынын баардыгы калп ә, экспертизанын бардыгы жасалган биз ә, көргөнбүз баягы анын кийимдерин көргөнбүз өзүнүн сүрөттөрүн көргөнбүз мени негизи экспертизаг катыштырбай койгон бирок Ә, анын ок аркасынан кирип төшүнөн чыгып кеткени көрүнүп турат сүрөттөрүндө кийимдерин баардыгы тастыктап турат бирок эмнегедир экспертиза наоборотунан көргөзүп койгон да төшүнөн кирип аркасынан чыгарып койгон да негизи кирген жери тешик кичинекей болот ок чыккан жери чоң болот да ошондо кайсы жагынан кирип атат ок анан ошондо арткы жагы кичинекей эле бир тешик турат ә, алды чоң тешик турат демек ә, арттан атылган болгон а ә, артынан тийген да демек жерде жатканда тийген да негизи ок үчүнчү этаждан тийиши мүмкүн эмес да анан дагы бир далили эгер ошолор айтып аткан свд деген курал бар аны баары эле билет аскер кызматкерлери эгер свддан ок жеген болсо ал жөн эле тешик чыгарбайт ал бир эттерин жулуп кетмек да бир жерин жулуп кетмек да андай дагы эчтеке жок ал үчүнчү этаждан бир да тамчы кан тапкан жок баардыгы экинчи биринчи этаждан табылып атат анан свднын огунан жесе ал биринчи этажга чейин чуркап түшө албайт эле тем более жүрөккө жеп атса чуркап түшкөн жерге эми көргөзмөлөрдүн кээ бирөө айтып атат да баягы эми командовать этип жүргөн экспертизанын нэмесине таянып айтып атам да бул ок жеген анан дагы бир жарым саат командовать этип жүрүп анан өлгөн деп атат да бул мүмкүн эмес да мына врачтын дагы видеосу бар ошол операция кылган врачтын токмок жеп атканд айтып ал айтыпа ал айтып атат октун каяктан кирип чыкканын айткан жок ал ал айтып атат жүректі ә, сырып өтіп кетиптир депчи эгер жүрекке тийип өтіп кетсе адам өледі демек бул жерде елге жалған маалыматтар берілген ооба ә? жалған маалыматтар біріншісінде баягы алда эле интернет айдыңында жүрөт исмаил исаков менен опунбаевдин сүйлөшүп отқаны, комиссия Комиссияның составында эмеспи исмаил исаков ошол сұрап атат ә, қандай құрал менен жарақат алған ниязбеков эмне свднын огу менен жаракат алды биз баарыбыз билебиз да свднын огу тийгенде кандай болот десе опунбаевдин айтканы бар ал жерде дагы жок эч кандай андай жок өзүнүн эле куралы менен жаракат алып атат деп айткан жери бар өзүнүн куралы деген ак жетимиш төрт ак жетимиш төрт ака жетимиш төрт деген курал бул автомат да э автомат ошол автомат ушул эл тарапта болгонбу мындай өзүлөрүнүкү жалаң эле өздөрүнүн куралы эл тарапта бир дагы курал болгон эес эл ошондо эме деген сөздөр чыккан да тиги баягы уруш болуп кетип солдаттардын солдат укук коргоо кызматкерлеринин куралдарын тартып алыптыр деген дагы маалыматтар ооба чыгып кети тартып алган тартып алыптыр мен ошол ылдый түшкөндө ошол куралдардын баарын чогултканбыз биз чогултуп кайра анан дагы бир нерсени айта кетейин опунбаев айтып атат биз ошол ә, заложник калып калган деп атат да заложник эч ким калган эмес ал жерде калып қалған қызматкерлерді алып шығабыз деп қанша аракет қылды анан ала албай койдук деп атат да алдағы қалып жалған себебі дегенде мен ошол кызматкерлер менен сүйлөшүп атып ә... аларды чыгара албай мен машина суратып аттым да машина алып жибергиле чыгаралы депчи бирок машина эч ким жибербей атты билесиңер жолдун баары тосулуп болчу анан мен ушул жерден айтып коеюн асель кодуранова анда депутат болчу анан ошого байланыштым как раз ошондо жогорку кеңеште жыйын болуп аткан опунбаев ә, жогорку кеңешке отчет берип аткан ошого байланыштуу айткыла тиги машина жиберсин алып кетсин депчи ке? анан ал айтканын опунбаев кечээ ке? сотто тастыктады ооба мага келип айтышкан деди мен машина жибергем дейт Те, эч кандай машина жиберген эмес эчтеке машина жибербей коюп анан мен өзүлөрүнө чалдырдым ал отурган алты баланын старший ким деп өзүмдүн телефонумду берип ошол убактаы мегаком номерим болчу өзүлөрүнүн базасына чалдырдым базасына чалдырсам эле мындай сөгүп калды бизди ә, бул жерде жата жата берет экенбиз бизди шылтоолоп келип азыр бул жерге штурм кылат экен төрттө деп ошолор маалымат берди айткандай эле төрттө штурм келди кайра аларды атайлап алып кетпей коюшкан алар эч кандай заложник эмес алардын баардыгы көргөзмө берди сотто алардын баардыгы ушундай берди бизди эч ким мажбурлап алып калган жок деп беришти бизди наоборот коопсуздугубузду сактап турушту деп беришти бирөөсү дагы бизди мажбурлап алып калды деп көргөзмө берген жок буюрса сот адилеттиги болсо буюрса баардыгы мыйзамдуу чечимге келет болуш керек деп ойлойбуз э кудай буюрса анан биз бүгүн урматтуу көрүүчүлөр ошол кой таш анан ошол эле мезгилде ошол кой таш окуясына түздөн түз тиешеси бар орозбек опунбаев тууралуу сөз кылдык биз менен маекте алмазбек атамбаевдин жан сакчысы канат сагынбаев болду келип бергениңиз үчүн чоң рахмат урматтуу көрүүчүлөр эгерде сиздерде да кандайдыр бир сунуш пикирлериңиздер болсо комментарийге жазыңыздар биз менен баарлашыңыздар дагы кандай темаларга кызыгасыздар бул тууралуу дагы жазып өтсөңүздөр болот саламатта туруңуздар болду кырк мүнөттөй болуп жана ортосунда бир жерден